Ушул самсаларыбызды бекер жеп, 10 000 сом акчабызды алып кетиңиздер. Амансыздарбы, замандаштар! Ассалому алейкум! Ушул видеону мына Москвадагыларга жөнөтүп коюңуздар, группанын баарына жеткизсин. Биз бүгүн метро Щелковскаядагы мурдагы «Кыргыз самса» бренд өзгөрүп, мына ноокаттык туугандарыбыз алып, мурдагы состав менен эле баягыдай эле иштетип атыптыр. Жарнама атайын ошол кызыктуу оюндар менен реклама берип атат. Бизден алыстай турсаңыздар, канча штук самса канча мүнөттө жеш керек, полный видеонун жүрүшүндө айтабыз. 2 жылдан бери келип жеген бир туугандар отзыв айтышты. Алардын видеолорун коюп берейин, ички кооздугуну, самса кандай жасалышыны полный көргөзүп берелик. Адрес мына Щелковсканын экинчи выходу. Выходтан чыгасыздар, ушундайынан эле келесиздер. Мына ушул зданияда биринчи кабатында, могу жерде көрүнөт. Бул жерде «Ыхлас» чайканасы дагы бар. Чайкананы деле тартканбыз дегендей, 9дан ошол 10-11ге чейин иштейбиз дейт. Жакынкы метролорго 20 штуктан жогору алса, жеткирип беребиз дейт. Бизден алыстай туруңуздар. Эли менен амандашып алалык. Баалары канчадан, бир катар айтып берсең. Саламатсызбы! Биздин самсанын баасы 130 рубльдан. 130дан, жакшы экен. Мына август ичи болмокчу. Мына жагы жарыш жана кызыктуу оюн боюнча айтып коелук. Только мына базар күндөрү, суббота күндөрү, жок, воскресенье күндөрү, келип заранее айтып койсоңуздар, самсаны даярдап турат. Жарым саат ичинде 12 самсаны жеп бүткөн болсоңуздар, 10 000 акчаны жеңүүчү болосуздар. Мен аны инстаграмдан стористерин белгилеп кете бермекчимин. Жакынкы метролорго доставка барбы? Ооба, 20дан ашык самса болсо, доставка кылып беребиз. Ооба, иштөө убактылары кандай? Иштөө убактысы саат 9дан кечки саат 11ге чейин. Мурдагы «Кыргыз самсадагы» поварлар баардыгы эле калдыбы, иштеп атабы? Ооба, ушул мурункулар эле иштеп атат. Мурункудай эле самсабыз аябай. Главный бул жерде тейлөө, мамиле. Мамилебиз жакшы. Ооба, мамиле жакшы. Клиенттер менен болгон мамилебиз жакшы, клиенттер да жакшы. Компоту дагы бар экен, а силерде? Бизде өзүбүз домашний компот жасап атабыз. Чалап бар Компот, экен. чалап баары бар. Суулар. Суулар баардыгы бар. Самсыга кошулуп берилүүчү халапеньо пияздар менен, салаттар менен кошулуп берилет. Чайлар бекер. Чайы бекер, ооба. Промокод менден «Кыргызбай же Иса» деп айта бересиздер, туугандар, а? Жакшы экен. Метрого жакындыгы жакты. Парковка эми бир 10-15 машинага парковка бар экен. Анан мына менин оюмча, наркы дальше дворлору шлагбаум жок болсо керек менимчечи, же болбосо Щелковский торговый центрдин подвалында деле парковка кеңири болуш керек. Бул видеону ушул таратып коюңуздар. Келип өзүм сынайын дегендер, беш алтыны жеп жей албай калган болсоңуздар, ошол алты, беш алты штуктун эле жанагысын төлөп кете бересиздер дегендей. Анан бул жерде оплата только наличный алып келген жакшыраак экен. Карталарыбыз култанып эле, бир кыйналып эле калдык дейт. Ошого наличный алып келе бересиздер. Жакшы иштериңерге ийгилик каалайбыз, карындашым. Ишти катыра бергиле, мамилени жакшы кылсак, буюрса, элдер келе берет. Жакшы, коштошуп коеюн. Мына бир көп сүйлөбөйт экен негизи, азыраак сүйлөйүн, аке деди эле. Ошого көбүн өзүм сүйлөп койдум ачык элечи. Макул, сиздер дагы келип ушул жактын самсысын жеп туруңуздар, аябай даамдуу биздин самсы. Келип, сиздер үчүн эшигибиз ачык. Ооба, көрүшкөнчө, аманчылыктар, жолугалы. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты деп ушул жерге коюп койдум.